Саламатсыздарбы. Адаттагы дайле ой бүгүндү көрсөтүүнү баштайбыз. Урматтуу көрөрмандар, акыркы күндөрдө биздин ушул салт болуп келаткан акыркы жумалыгыбыз өзүңүздөргө белгилүү болгондой оңолууга ой кандай деген теманын алкагында келатат. Биз бүгүн ошол эле теманы улантып, оңолууга ой кандай деген темага чечтөбөдөгү чечим деген теманы кошумчалап, анан бүгүнкү көрсөтүүнү баштап отурабыз. Конокторубуз менен тааныштырайын. Жогорку кеңештин мурдагы депутаты, коомдук ишмер Ташкул Керексизов агабыз. Кыргыз жолу коомдук коомунун төрагасы Кадыр Кошалиев агабыз. Кыргыз Акбата ынтымак ордосу коомунун төрагасы Жамалбек Ырсалиев жана жазуучу журналист Олжобай Шакир мырзалар, саламатсыздарбы. Күндөр бизде кызыксыз болбой эмеспи? Адаттагыдай эле бүгүн Арстан Алай деген ааламды сүйлөгөн агабыз бар, баарыбызга белгилүү, таанымал. Анан Турсунбай Бакир деген дагы бир саясатчы, таанымал агабыз бар. Ушул эки адам бүгүн тарых музейинин алдына жолугуп алышып, тарых музей үстүндө Тарых Бирсонун, ошол эле Сапар Исаковдун айтылуу таяктары менен, айтылуу жыгач аттарынын чуусу менен дагы деле жабылып турат окшойт. Барса бек экен. Анан барган себебин антип түшүндүрүп атышат Ташкул ага. Турсунбай Бакир Арстан Алайды тарых музейге тапшырам деп алып барыптыр. Өкө жетелешип алган, эшик бек, анан кейип атат. Анан жаш кыздар айланып тартып жүрүшөт. Жандаган 2-3 бар. Мен ушул көрүнүштү карап отуруп, анан бүгүнкү темабызды оңолууга ой кандай деп атап алып дагы кайра, ой биздин агаларыбыз кайда баратат, эмне деген сөздү айтып атышат, эмне болуп баратабыз дейт. Арасында жыныс деп атышат, сакалы бар, сакалы жок деп атышат. Жакшы деле түшүнүп алган жокмун, балким сиздерге балким түшүнүктүү болгондур. Сизди көптөн бери Ташкул ага ушул маалымат айтыгында, коомчулукта көрүнбөй кеттиңиз. Анан көл, ысык көл деп эле баягы аалам ордоңуз менен чыга албай калдыңызбы? Ысык көлдү эмне салым кошуп атасыз? Өнүгүүгө ар дайым өнүгүүгө багыт алып жүрчү элеңиз? Дагы бүгүнкү күндө өнүгүү жөнүндө эмне иш кылып атасыз? Ысык көл жактан укканда ушу Балыкчыдан бир Лев Толстой деген мектепти бүтүп кеткен бүтүрүүчү меценат азыр ушул Лев Толстой мектебин Кыргызстандагы номер 1 мектеп кылып чыгам деп бүтүндөй каражатын жумшап укмуштуудай бир сонун иш кылып атыптыр деп угуп атабыз. Андан балким кабарыңыз бардыбы жокпу? Сиз дагы билимге басым жасап алдыңкы бир келечек үчүн кандай иштерди кылып атасыз? Сизден кабар алалык, анан кийин сөздү улантабыз. Эми бүгүнкү максат өнүгүүдө. Ооба, өнүгүү. Бул чоң суроо. Биринчи менин оюмча өнүгүүнүн эң максаткы жолу бул төртүнчү бийлик. Төртүнчү бийлик бул силерсиңер. Муну эч качан көп көтөрүлгөн суроо эмес. Бул миңдеген мисалдарды келтирсе болот. Ушу турмушта болуп жаткан баардыгына тийиштүү төртүнчү бийлик, анан баарына тараза төртүнчү бийлик. Эмне ишенөндө ар кайсы тараптагы иштеген министрлер болобу, өкмөт болобу, жогорку кеңеш болобу, кээ бирде ката кетириши мүмкүн, кээ бирде түшүнбөстүк болушу мүмкүн. Бирок ошо таразаны тактап коомго ошол суроону чечип анан ушул коомго жеткире турган калыс тараза бул төртүнчү бийлик. Эң кыйын, эң терең специалисттер, журналист болобу, коомдук ишмер болобу, чиновник болобу, ушул төртүнчү бийлик аркылуу коом угуп, билип, талкуулап анан ошентип чырдашпай, толкубай талдаш керек да. Биз эми азыр өнүкпөй атаган мамлекетпиз, кедей өлкөбүз деп эле какшанып атпайбызбы? Качан өнүгөбүз, өнүгөбүз деп эле чырылдап атабыз. Анан демек төртүнчү бийлик журналисттер күнөөлүү болуп атат да, туурабы? Күнөөлүү деген жокмун. Өнүгүүнүн эң
Жолу оңолуш керек, анан оңолот дегенди айтып атасызбы? Оңолуш деген да жок. Ошону эгерде туура түшүнсөңөр, бул бийлик да, бийликтин бир бутагы да, э? Бийликтин бир бутагы. Эң кандай иштеп атат? Журналисттер эмне кылышы керек? Мына өткөн мезгилде газет журналдар чынын айтыш керек да. Бул оору болуп калган, нусканы көбөйтүш керек. Нусканы көбөйтүш керек деген анын ичинде чындык аз. Чындык бар, жок деп айткан болбойт, э? Бирок чындык аз. Чындык ар кандай кубулуштар менен кийинет. Бул оору телевиденияга да тийиштүү. Мисалы, коомдук телевидение деп революцияда жазылган, бирок ал коомдук болгон эмес эч качан. Кеп азыр бир оору бар бизде. Өнүгүү деген социализмде өйдөдөн ылдый түшчү. А капитализмде өнүгүү эч качан өйдөдөн ылдый түшпөйт. Ылдый жактан өйдө кетиш керек. А биздин оору ушу болуп жатпайбы? Мына премьер жаман, президент жаман, тиги жаман, бардыгы жаман. Анан канча жолу алмашылып жатат мына өкмөт, э? Төртүнчү президент болуп жатат. А биз өнүгүүнү максатты коюп, терең изилдеп, ушундай ачык сүйлөшүп эстесек анда ошол туура жолдон түшүшүбүз керек да. Буга чейин демейкиден биринчи бийликке эле көрүп келатабыз. Өнүгүү биринчи бийликте, анан төртүнчү бийлик өзү деле биринчи бийлик, экинчи бийлик, үчүнчү бийлик жана башка бийликтерге көз каранды болуп келатпайбы? Анан бул сурооңуз дагы, бул сөзүңүздө дагы маани бар экен. Муну дагы ойлонуп, балким чечим эле чыгарбыз мындан аркысында. Кадыр агай, чечтөө жөнүндө айтыңызчы. Бүгүн көчөгүнкү берүүбүздө бизде ушундай талкуу болду. Анан Дүйшөн Керимов деген агабыз бар. Ал келип, балким байкагандырсыздар. Ушул чечтөөдө өтүп аткан элдик деп аталган курултайга карата өзүнүн оюн айтты жыйынга. Анан сиздердики угалчы, сиздин тарап кандай болду, эмне чечим кабыл алдыңыздар? Ушул 5-чи канал акыркы мезгилде аябай жигерди иштеп жатат. Айрыкча бүгүнкү күндө түйүндүү маселелер көбөйүп турган учурда ушул ой бүгүн программасы аркылуу элдин ичинен бир жакшы ойлорду сууруп чыгып, анан коомдук пикир түзүү аракетин жүргүзүп жаткандыгы, ошол эле таш кулап ошону айтайын деди да. Бул массалык маалымат каражаттары, бул коомдук пикир түзүп, элдин ичинен бир идеяларды элге кайра жеткирип, анан жолду түздөөдө бул массалык маалымат каражаттарынын ролу чоң экендигин белгилеп атат аксакал. Ошонун ичинде 5-чи канал өзгөчө, чынында беле. Бул жерде профессионал кесиптештер так маселени кырынан коюп атканы жакшы. Эми бүгүнкү тема боюнча жол бүгүндүн, ой бүгүндүн бүгүн чечтөө боюнча бир көз карашын, маалыматын бергенден кийин, анан кийин талкууласа туура болот эле. Кечээ ал жерде эмнеге чогулуп, кимдер барып, эмне деген чечим кабыл алганын билип билбей туруп, дүңүнөн эле бир жактуу баа берүү эрте болчу да. Анан кийин бир тарап ойлор айтылып калыптыр. Ошондуктан мен маалымат берип кетейин. Себеби дегенде уюштуруу комитетинин төрагасы катары ушул долбоорду ишке ашырган бир коомчулуктун өкүлдөрүн биргелешип иштеген жамааттык эмгектин, элдин деми менен жасалды бул иш. Жарым жылдан бери бул идея болчу, анан коомчулук колдой баштагандан кийин биз буну элге таянып өткөрдүк. Бир. Экинчиден ат башынын эли негизги жүктү көтөрдү ошол жерден. Ал эми кыргыз жолу коому мындай идеологиялык кагаз иштерин жасадык. Мына Жамалбек мырза ошол жалпы элдик иштин бир өтө маанилүү ишин көтөрүп берди. Жанагы тогуз актын ташка жазылган мамысын өзү жасап ошо орнотууга катышты. Анан КЖ группанын жетекчиси Имамиден Ташып жана желектерди даярдоого жардам берди. Демек муну мен айтайын дегеним, бул элдин деми менен уюшулду да. Ал эми ички мазмунуна келе турган болсок, бүгүнкү күндө эл минтип айтты да, ушундай чоң жыйында, касиеттүү тарыхый жерде бир бата берип баштап бере турган бизди аксакал калдыбы деген суроо турду да. Анан издеп отуруп 90 жаштагы бүгүнкү күндө Ысык Көл университетинде профессор, филология илимдеринин доктору Акеш Иманов деген аксакалды таптык. Ал киши өзү эч жака барбай үйүндө экен, жана кагазды чакырууну окуп туруп дейт, мен үйгө жата албай койдум дейт. Кандай критерий менен издедиңиздер, таптыңыздар? Ошондо ошол кишинин сүйлөгөнүн негиз телевидениядан түз бербедиби, 2 саат бою көрсөңүздөр. Эми акылы ушунчалык тунук киши экен, батаны дагы, сөздү дагы
ордо менен берди. Ордо менен айтты сөздү. Андан кийин Советбек Байгазиев деген өмүр бою Манастызил деген окумушту илимдин доктору. Медеткан Шеримкулов саясий чөйрөдөгү аксакал. Демек бизде аксакалдын үстү бир отур өлүп калбаптыр да. Ошо жерге барып, омокту ойлорун айтып, аксакалдык сөзүн айтышты. Ал эми жолугушуунун негизги максаты силердин тема менен үндөш. Биз бүгүн кандай мамлекет курабыз? Кайсы жол менен өнүгөбүз? Идеологиялык принциптерибиз, баалуулуктарыбыз кандай болуш керек? Ушу дүйнөлөшүүнүн учурунда кыргыз мамлекетин канткенде бекемдейбиз? Улуттук биримдикке канткенде жетишебиз деген маселелер талкууланды да. Жыйында эмне үчүн чечтөбөдө өткөрүүнү тандадыңыздар? Эмне үчүн ошону журналисттер көп берди ал жерде дагы. Жакшы жери, пресса жакшы барды да. Биринчиден мына Манас атабыз Алтайдан Алатоого келгенде биринчи Кошой ата менен жолуккан жер бүгүн да аты өзгөрбөй Кошой коргон деп турат. Так ошол жерде мындайча айтканда кыргыз элинин кийинки мамлекет коомунун долбоору түзүлүп, кепке келип ынтымактын башталган жери. Анан ошол жерден чындап эле жанагы уруулардын алты хандыктардын башы биригет. Мынакей Олжобай эмне Манасты жакшы билет. Андан кийин кыргыздын келкели келип, мындайча айтканда Манас атабыздын эң башкы кыргызга кылган кызматынын эң башкысы эле бул кыргыздын башын бириктирип, андан ары мамлекет эл катары өнүгүшүнө жол ачып берген дегенде да. Президенттин Нарын жергесине баруусу менен байланыштуу эмеспи? Жок, мен чын айтсам ошол жакта уюштуруу иштери менен жүрсөм, президент ошол жакка барат дегенди угуп, анан кайсы жерде экенин кийин билдим, Акталага барыптыр да. Эми бул да жакшы көрүнүш бир жагынан. Ошол мезгилдерде мен 2-3 күн мурда бардым, ат башы бир таш суукта тартып турган экен. Ал эми ошол күнү 21 күнү күн да башкача чыгып жылуу, мынакей Жамалбек мырза барды, элдин маанайы да улуу күчү бири бирине аяр карап, бири бирин колдоп, эч кандай тирешүү болгон жок. Жанагы партиялык чогулуштарда мен кыйын сен кыйын деп тирешүү болсо ал жерде андай болгон жок. Жамалбек мырза, интернетти дүңгүрөтүп эле туу көтөрүп жүрөсүз, ар качан бир качан колуңуздан тууңуз түшпөйт. Айсулуу Тыныбекова деген балбан кызыбыз аэропорттон тосконда да бир чоң туу көтөрүп алып бардыңыз эле. Кечээ күнү кайсы бир тоонун башына желбиретип желек көтөрүп аткан сүрөтүңүз чыкты. Дүңгүрөп эле атабыз, Жамалбек туу көтөрөр жигитибиз деп. Айтыңызчы, эмне болгон туу, эмне болгон таш, эмнени көрдүңүз ал жерге? Кантип аралашып, кантип катышып калдыңыз? Бул жерге аралашып калган себеп ушул Кадыр аке келип биздин кеңсеге кайрылган эле. Ушул биздин программабызды таштын бетине бир оюп жазып, бир жакшынакай бекем кылып орнотсок деген тилек менен кайрылды. Анан мен программасын карап, баягы ошо тогуз акты чындыгында ар бир кыргыздын көкүрөгүнө бекем багып ала турган жакшынакай сөздөр, ал жерде улутту биримдикке кыргыз элин алдыга үндөгөн жакшынакай бир акылдуу ушундай бир ойлор экен. Аны көрүп анан мен макул болдум. Ошо программа таш баткыдай таш программа баткыдай таш таптыңыздар, кандай? Жок, ошо тогуз акты көрүүчүлөргө кызыкка кыска эле окуп койлучу. Биринчи, уңгу ишеним бир жараткан. Экинчи, дүйнө түзүлүш бир бүтүндүк. Үчүнчү, өлкөдөн өткөн дөөлөт жок. Төртүнчү, элдин ынтымагы ийгиликтин ачкычы. Бешинчи, бийлик байлык элдики. Алтынчы, мекеним алтын бешигим. Жетинчи, адилеттик турмуш туткасы. Сегизинчи, илим билим маданият келечекке шамчырак. Тогузунчу, элдин абийири улуттук дем жана ар намыс. Мунун баары мистика эмес, бул кадыресе эле турмуштагы керектүү сөз. Эме кимчи? Фуру риторикада мунун баарычы. Бул Сооронбай Жээнбековдун жана өлкөдөн аткан дөөлөттүк дегени сиздерден алынды беле же ал кишиден алып коштуңуздар? Эми бул кээ бир маселе кимден алынды дегенге караганда элге кандай кызмат кылат деген маселе. Маселе мындай да, кандай болгон шартта дагы азыр ким сүйлөп койду, кимдин программасы дегенди эң башкысы эмес. Биздин кыргызга азыр аба менен суудай ынтымак керек болуп турган учурда. Ал эми ошол чечтөөнүн башына туу көтөрүүнүн пасы менин тагдырыма келип калганына чындыгында абдан кубанычтамын. Анткени себеби кыргыздын туусун, ынтымактын туусун ар дайым көтөрүүгө биз даярбыз. Эми бул жердеги маселе элдин ынтымагы үчүн 40 уруу кыргыз биригип ошол жерде бир чечимге келип өлкө канткенде алдыга кетет. Ошол ынтымак болмоюнча өзүңүздөр көрүп атасыздар. Быйылкы жыл кандай өтүп, мынакей кандай окуялар болуп кетти. Ошонун баарынын биригип келип бир ынтымакка биригели деген ошо чечтөөдөгү бир чоң чечимге мен да барып аралаштым. Себеби мен үчүн өлкөнүн бүтүндүгү, ынтымагы,
эли жерибиздин туусу ар дайым желбиреп туруусу эң негизги жүрөгүмдөгү жана келечекте жасай турган ишим дагы ошол. Бул программаны ташка чектирдиңиз, анан орноттуңуздар, анан ошол жерге туу сайдыңыздар. Ушундай түшүнчөкпү? Озубай, сиз үчүн азыр убакыт экономикалары. А дегенде чечтөбөз жөнүндө аталышка биз 2 жыл мурда баштаганбыз. Улутай бир деген номинацияны берип Салижан Жигитов атындагы себебибиз багы креативдүү ой жүгүрткөн прогрессивдүү көз караштагы бир духовный авторитеттерди алып чыгуу боюнча ошол номинация. Чечтөө кеңеши десе бул киши отурса, бул киши болсо ойлошу мүмкүн, а экөө биригип алганбы дегенчи, бул кайнаса каны кошулбайт. Эми маселеге келели. Салжан Жигиттин айтканы бар эле да, колунан эчтик келбегендер улутчул болот дегенчи. Мына Кадыр экебиз ошондой да, бул киши экөөсүн саламыбыз, түйүбүз, мындай жакшы мамилебиз бар, ортобузда мындай карамушка өтөлекчи. Бирок куйкам коюштурат да ушул мооруке. Азыр канча нерсени окуп атпайсызбы? 7-8 бир немечи бир көкүрөккө уюбаган бир курулай риторикалардачы. Анан биз прогресске эмес эле регресске бараткан күчтөр сиздерде. Маселен, Кудай сактасын, эгер сизге окшогон саясий топтор бийликке келсе, элди алдыга эмес регресске сүйлөйт да. Айтканыңыздар албетте жалындуу. Бирок жасап аткан ишиңиздер, курултай институту кыргыз тарыхынын соңку эле тарыхына карап көрүңүздөр. Кайсы курултай кыргыздын чекесин жылыткан бир саясий институт болуп бериптир да. Эл карайлап келген да. Анан мына бүгүнкү күндө креативдүү экономика, IT технология деген түшүнүктөр жайылып атат. Глобализациянын кармашы жүрүп атат. А сиздер көткө сүйрөп атасыздар да кыргызчы. Бул кыргыздын төл сөзү. Эй бала, көтүңө кеттиң дегенчи. Мына кыргыздын түбүнө жете турган идеологияны силер жүргүзүп атасыңар. Эми тияктан бар, чечтөгө бар, батала турган бир аксакалды таппай жүрөбүз дейсиңер. Бата деген эмне деген фокус? Өнүгүп аткан элдерди фокус менен өнүгүп атпай, маселен, Япон же болбосо Корея эли же немис эличи, алар баары бата менен бир агарып көгөрүп аткан жок да. Эмгек менен, мээнет менен, илим билим менен. А силер бата алчу аксакал таппай жүрөсүңөр да. Эми мага бересиздерби? Мүмкүн болсо жооп берип койчу анан. Биринчиде могу өнүгүүнүн кыргыз жолу деген китепчи азыр ошол жерден таратылды. Бул жерде дээрлик окумуштуулар Хусейн Исаевке окшогон, Баяз Турал, Бердибек Жумабаев, Советбек Байгазиев жана айткан аксакалдар. Буну анын үстүнө биз жаңы нерсени ойлоп чыгып таңуулаган жокпуз. Элдин өткөн жолу менен келечек жолу бир эле жол болот. Өзүңөр айткандай, япондор, кытайлар өзүнүн жолу менен өнүгүп атат. Япон тиги Кытайдын түпкү идеологиясынын тамырында даосизм, конфуцианство отурат өзүнүн баалуулуктары. Дүйнөнүн бардык элдери эле өзүнүн баалуулуктарына таянып өнүгүп атат. Бирок мындай да, жалпы адамзаттык баалуулук деген түшүнүк бар албетте. Аны кыргыз өзүнүн кыртышына, табиятына, канына, жанына сиңип кете турган баалуулуктарды гана алыш керек. Ал биз болсо байпакты башына кие турган жанагы ачык либералдык демократиялык коом деген менен 30 жылдан бери жашап келе жатабыз. Кана бизде ошол туура жолго алып чыкканы. Көп партиялуулук, НПОлор, диндердин келиши, мунун баардыгы бизге бир туура жол көрсөтүп бере алдыбы? Кыргыз бүгүнкү күндө эгерде баары май көл, сүт көл болбосо мүмкүн биз бул маселелерди көтөрбөйт болчу. Ошол аксакалдык институтун, курултай институтун. Демек биз турмуштук тажрыйбадан улам. Илимде мындай түшүнүк бар. Улуттук идентүүлүк деген. Ошол ар бир элдин өзүнүн улуттук табиятына, кулук мүнөзүнө жараша ал мамлекеттик башкаруу структурасындагы идеологиясында ошол жолго салганда дагы өнүгөт. Буну мен чыгарган эмес, бул илим өзүнчө. Кадыр байке, сиз демократиялык багытты көздөп жүргөн адамсыз, туурабы? А кыргыздын өзүнүн демократиясы болгон. Ал тиги бүгүнкү күндөгү биз жашап аткан жок болгон анткарасы нарктуу демократия. Мисалы үчүн кыргыз демократиясын айталы да, Манасты айтылат. Манас Манас деп койсо барбайып калат экенсиң, үйлөп койгон чанаштай дардайып калат экенсиң дейт. Мына саңа демократия. Же болбосо баш кесмей бар, тил кесмей жок дейт. Мына саңа сөз эркиндиги. Демек кыргызда өзүнүн жолу, өзүнүн демократиясы болгондо да нарктуу демократиясы болгондо ошондуктан кайсы жагынан албайын, мисалы жолулуулук деген философия бар кыргызда. А жанагы демократия дегенде ал бүгүн 18ге чыккан, паспорт алган жаш жигит чоң атасына мен адам укугум, менин укугум деп акыл үйрөтүүгө тең укук дегенди берип атат. А кыргызда өзүнө жараша жанагы нарктуулуктун, жолулуулуктун философиясы жашайт. Бүгүн деле ал жоголгон жок. Болгону аны заманбап туура иретке салыш керек. Мына мен анык
демократиянын тормусу сизге окшоган адамдар да. Мына демократиялык бакта өнүгө албайбыз. Ал сиздин оюңуз. Таңурабай эмес. Мен сизге айтып жатам мында. Салижан Раматулов Салимжан Жигитовду дагы бир канча жолу полемикага барган ал киши менен дагы. Керек болсо ал кишини идеалдаштырбаш керек. Кыргызды ошо талкалаган идеологдордун бири ошо болгон. А сиздин тегерегиңизде жана интеллектуалды мутанттар мында кыргызды бир айдар жолго салып атыпбы? Жок, азыр биринчи керек болсо Кыргызстанда кайсы маселе кайсы жол менен өнүгөш дегенде ушундан башка кармалап жол алган жок. Илим билим алып берген тажрыйба жаштар болуп берди десеңиз бир жөн эле да. Анан кыргызды бир саздан чыгара албай аткан чалдар менен баягы эл эргеси бүткөн айта турган бул жолу керек болсо жаштар көп барды. Керек болсо ошол 300 адамдын жарымынан көбү жаштар барды. Мына сөздөрдү угуп атасыз. Идеология жөнүндө сөз кетип атат. Сиз бир учурда жогорку кеңештин депутаты болгонсуз. Курултай, парламентаризм биздин кандай калыс сөз айтасыз? Кандай карайбыз курултайга? Биз азыр парламенттик өлкөбүз. Парламентибиз бар дегендей өнүгүү жөнүндө кеп кылабыз деп эдик бе? Бул абдан терең суроо. Биз бүгүн кандай акыбалда жашап жатабыз дегенде өнүгүш үчүн бир өзүнүн акыбалды сезиш керек да. Биз кайсы жерде турабыз? Биз азыр өкүм сүрүп турган пайда кечтик. Биздин коомдогу аракеттер ар кайсы бийликтин деңгээлиндеби, ар кайсы бийликтин бутактарындабы ушу 27 жылда биздин эвин таап байымай. Бул деген коррупция деген ушул. Коррупция дегенде эмгиче мына баа бере элекпиз. Бул эмне деген оору деген? Бул коррупция деген бул мыйзамдуу түрдө эвин таап байымай деген. Эми мындан кантип муну кантип жоготобуз? Мына мен ойлой турам биздин муундар мына мен 70'ден аштым. Биздин муундар жоготуп алган жокпуз. Биз өзүбүз активный участник болдук. Кайсы бутакта болбосун, баарыбыз тең. Бул 27 жылда суу адам калган жок. Эмнечөндө баякы кулаган империяда эвин таап байымай пайда кечтик. Эми азыркы убакта эми жаш муундарга көңүл буруш керек. Мына биздин биринчи оорубуз өнүгүү. Бул 12 жаштан 17 жашка чейинки балдардын биология жагынан, физика жагынан, мындай өнүгүү жагынан бардык эң татаал жашта ушул 12'den 17'ге чейин. Ушул убакта биздин оорубуз бул школдор билим алган. Бул муундар 5-6 3-4 жылдан кийин шайлоочулар болот. Булар биздин келечегибиз. Биз муну такыр унутуп койдук. Биз артта калдык. Жанакы 11 класс деген билим алуу школдо. Бул деген бүгүн такыр жарабаган нерсе. А эмне кылыш керек? Биз бир күндө школдорду өзгөртө албайбыз да. Ошон үчүн башташ керек үлгү. Үлгү болуш керек, жол көрсөтүш керек. Мына мен жана суроонун башында айтып калбадыңбы? Кандай аракеттер болуп жатат? Мен 8 жылдан бери ушул менен аракеттенип жатам. Мына эми буйурса быйыл күздөн баштайм. Мектептер менен иштеп атасызбы? Жок, мен мектептер эки мектеп Бар Булак, анан Чоң Өрүктүдөгү эки мектеп. Основно мен айыл өкмөт менен. Кандай иш жүргүзүп атасыздар? Мисалы мен азыр так эле ачыкыраак айтып берсеңиз. Мен азыр тандадым башлап Талдысуу айылынан. Талдысуу. Бул көлдүн жээги эмес. Бул көлдөн алыс. Ошол жерде эмне байлык бар Талдысууда? Ал дүйнөдөгү каймактуу жер. Талдысуунун жеринен өйдө каймактуу, дүйнөдө жок. Эмне үчүн ал каймактуу сууга мөңгүнүн суусу айылдын мурдунун алдында турат, келет. Аны эмне кылыш керек, эмне пайда берет ал? Ошол жерден мисалы 36 бала мен барып жерди тандап койдук, айыл өкмөт менен сүйлөшүп, бул кеңешүүлөр жүрүп жатат. Ал жерден Талдысууда ар бир үй бүлөнүн 50 сотка чейин агароту бар. Жана менин балдарым, мен алган балдар, алар 5 сотктен ээ болот өзүнүн агаротунда. 40-45 сотук ата энесиники. Аякка картошка себеби эмне калган? Бирок жана мен тандаган балдар 5 сотикага мен айткан деген себет.
Ошо менен бир бала рынокко чыга албайт, 100 бала чыга албайт. 87 айылдан мен 36-тан алганда 3000 бала бул уже рынокко чыкканга мүчө да чыга алат өзүнүн продукциясы менен. Өзүн өзү камсыздыгы дай кылып аткан шарт чыгып аткан турбайсызбы? Ушундайбы? Не только ал өзү камсыз кылат. Ал 18 жашка ата энесин баккандай балдар болот. Мисалы мынагу мындай деп коеюнчу, көп сүйлөбөйүн. Бул азыр ишке кирдиби? Бул процесс жүрүп атабы, иштеп атабы? Бул 2-3 жылдан бери сүйлөшүп даярданып калды, азыр кийинки жылы кирет. Бул баягы сиздин алам ордоңуздай абалда болбойбу? Алам ордо жөнүндө айта кетиңизчи, эмне болду ошол проектиңиз? Алам ордону мына сени бүт баары элди бышсын дедим. Мына ким айта аласыңар? Мен айылдын балдары менен чампалап ошол бүт кыргыздын касиети болсо ошол жерге койдум. 14-чү жылы акыркы саяк баята турат тоонун чокусунда э. Аны биздин 4-чү бийлик койгон жок. Аны Майкл Портер деген BBC CNN'дин эмеси келип дрон менен тартып анан интернетке дүйнөгө койду э. Эми ошол жерде быйыл баштайбыз. Ошол жерде курулуш башталат. Дүйнөдө жок. Ошол жерде дагы үстүнө курасызбы? Жок, ал жөнүндө баякы мындай чампалап койгон да. Ошол Алам ордо ошол эмгегиңиз өнүгүүгө эмне салым кошту? Эмне кыла алды? Кайсы жылда бүттү эле? Мисалы андан бери 10 жылдан ашып кетти го. Ачылганыначы. Азыр эмне мындай Акаевдин уурунда мен Рух ордону курдум. Ооба. Бакиевдин ордунда Алам ордону курдум. Рух ордону көрүп атабыз. Алмасын Шаршеевичтин убагында Кытайдагы кыргыздарга Урхани борбор куруп бердим өкмөттүн акчасына, Кытайдын өкмөттүн акчасына. 13-чү жылы саммитте долбоорго киргизип бердим Алам ордон. Наследие народов шос деп. Анан көчмөн оюндарына карата бос терезеден ошол жерде мен кыстара кетейинчи. Азарт суроо берип атпайбы? Эмне берип атат өнүгүүгө депчи? Мына туризмди деп какылдап какшап атабыз э. Ошо туристтерди тартууга Кыргызстанга бир жүзүбүз кызарбай турган жетелеп мейманыңды ардактуу мейманыңды жетелеп апара турган маданий очок болуп калган ал жерде бир эле кыргыздын эле баалуулугу эмес жалпы адамзаттын баалуулугу маселен Рух ордогочу чыгышыныкы да батышыныкы дагы ошол бизге мындай валютанын булагы катары ошол туризмди өнүктүрүүгө ошондой борбор курган жакшы. Алам ордо жөнүндө сурап атам да. Түндүк Алам ордо эми азырынча карабыз жаткандай мүмкүн ага анан жооп беребиз. Мен айтайын деп аткан биз темадан чыкпайлы. Жанагы бүгүнкү теманы талкуулаганда өзөгү биз бүгүн кимдерге басым коюп атабыз? Аксакал муундарга деп атпайбы? Эмне үчүн жаштарга эмес да? Жок, алып барган меймандарыңыз сыймыктанып атпайсызбы? Бул аксакалдар болду депчи. 21-чи кылымдын заманындачы ошол интернетте үрөй учуп турат да. Мындайчы компьютер менен иши жок, калган кишилер мындай iPhone телефондор менен иши жок. Ушулар бизди глобализация заманында атаандаштыкка түрт алабы? Жылуу сөз батасын бергенден башкачы. Бизде бир стереотип бар да, акыл нусканы бир жолду кыргыздын жолун ушу аксакалдардан алышыбыз керек депчи. Биз жаштардан алышыбыз керек. Жаштардан артта калып кетип атабыз. Дүйнө тилин билген англис, француз, кытай келген жоксуз да. Ал жерде жарымынан көп эле жаштар болду. Ошол жерге барып келген жаш муундун өкүлү катары Жамал мырзанын сөзүн угалычы. Эмне болду? Жаштарга кандай дем болду? Кандай иш болду? Бул жерде даңдаңмайды, далгы тапса кетти да жүр. Ай сен азамасың кыргызсын желегин көтөр десе анан кетти да бул. Жакшы. Булар эми мындай да, бул жерде азыр аябай талашып, кызуу талаш жүрүп атпайбы? Ар кимдин, ар бирибиздин өзүбүздүн кыргызга кылып аткан жакшы кызматыбыз бар. Мисалы, Ташкулаванын Алам ордосу менен, Рух ордосу менен биз сыймыктанып Ташкула аке деп, көлдөгү 8-чи аке деп өтө сыйлап ушундай аксакал катары алдыга ар дайым айтып жүрөбүз. Кадыр экенин өзүнүн кыргыз жолу деп ал дагы өзүнүн жолунда аракетин жасап атат. Мен Олжеке аке досум өзү Рухэш деген бир сайт менен адабиятка дүйнөнүн монстрларынын баарын котормосун киргизип бизди арасына аралаштырып алып ушул өзүн адабиятка арнап келатат колунан келген. Эми менин багыма ошол кыргыздын колбашчы болуп туусун көтөргөнгө ошол мага жазылган болсо эмне үчүн жок дейм? Мен барып туу көтөрүп жүрө берейин. Баарыбыздыкы ушул. Ар кимибиз өзүбүздүн милдетибизди кыла берели. Көргөн билгениңизди айтыңыз. Ал эми баргандарда болсо бул жерде жаштар дагы көп барды. Аксакалдар, улуу муундун өкүлдөрү баары тең эле барды. Бирок ошол жерде барган жаштар чечтөө жөнүндө жакшы түшүнүгү жок.
бул чечтүү эмнеген уштоого кыйналып чыктык деп эми көп баягы биз баратканда да келатканда да баягы жаштар менен барып келдик да анан алар айтып атат да бул жер тоонун башына ушунча азап чеп эмне ушунун башына тоо орнотуп анан кандай деп мындай маанисин түшүнбөй атат да жергиликтүү эл деле билбейт бекен ошол жерде жок бул жактан баргандар да көбүнчөсү анан эми чындап келгенде ал жерде биз өзүбүздүн миссиябызды аткарып ушул кыргыз элинде ынтымак болсун деп ошо ынтымактын туусун көтөрүп эле ошол өзүбүздүн ар бирибиздин милдетибиз кандай болсо ошону аткарып кайра келдик колдон келишинче эми биз акыбалыбыз ушундай болду баарыбыз эле жакшы болуп кетелик оңолуп кетели деп эле жамакем айткандай колдон келгенин тырмалаңдап баары өзүнүн ишин жасап атат анан ордо жөнүндө азамат мындай да бул коом бышсын деп мен жанакыларды коюп Бакиев келип ачып Чыңгыз абанын атын коюп ал жердеги театрга дагы анан ары бери Бишкектен караколго бараткан чалдар апалар балдар ушул жерге ух деп токтоп бир Саяк Батаны карап бир Шырдакты бир Тушкиисти бир карап ошол жерде ал жерден 20-30-50 метрден тартылган да анан бизде бир үмүт бар экен деп өтөт мисалы коом бычсын жүрөк езилсин оорусун деп атайы 8 жыл коюп койгон мына эми убакыт келди мисалы 8 жылдын ичинде айтсаңызчы мына силер телевидениясыңар коомдук телевидение бир депутат бардыбы бир министр бардыбы бир премьер бардыбы эч ким барган жок сурап да койгон жок суроонун төркүнү да ошо кимдер барып атат эмне милдет аткарып атат деген эмне милдет деген эң чоң милдет аткарып жатат ал Алам Ордо биздин акыбалыбызды сүрөттөп турат кайсы Манас кайсы немелер тил жерде Саяк Бата турат американыка келип бүт дүйнөгө койду билесиңер бүт дүйнөдө эмне деп жатат бүт дүйнөдө кыргыздар бул менин мекеним бул менин мекеним деп англисче жазып жатат бөлөк иностранцтар бул эмне буддабы бул ким кайсы жерге барса болот деп жатат э бул деген ойгонуу анан мына дагы бир суроону айтып коеюн ал жерде балдардын кыркын бергенбиз 16 май 2010 жылы жана сүрөт тартылып 22 боз үй коюлуп 2 жылкы бирөөнү Таштанбек аба берген бирөө Жумбалыктар берген ошол жерде эл келип өзү куран окуп кыркынына ырымы жасап койгонбуз бир коомдук телевидение бир неме көрсөткөн жок да ал деген 12 күндө жасалды жанакы сүрөт 3 күндө тартылды Таластагы башталган революция башталган э бул деген эмнени көрсөтөт бул деген коомдун өзүнүн мүнөзүн эмне болуп жатканын Ташбек ага бир символдук сиз жана да сөз кылдыңыз коррупция жөнүндө айттыңыз коррупция кыйнап атат деп анан сиз ошол коррупциялык коомдун түзүлүшү башталып келаткандан бери аралашып калдыңыз да бажыканада иштедиңиз иштедим азыр дагы чуулгандуу эң эле чуулгандуу болуп аткан ошо бажы тармагындагы коррупция кантип ошол схеманы жойсо болот беле болбойбу сиздин эле оюңузду угалычы ал оп оңой бул искусственный мынаынтип коом мынаынтип бир кишини күнөөлөп алган ушул уят да дүйнөдө кыргызстанда болуп жаткан кемчиликтен бир киши өлкөнүн күчү жетпейт деген кеп бир кишиде эмес бажыканада кеп коомдун өзүндө системада мен сага берейин мына эл угуп турат бир жарым сааттык 21 жыл мурун даяр болгон ошол бир сөздү сүйлөш үчүн элдин алдында ар бир сөзүңө 2 далил болуш керек мына мен журналист катары мен сага берейин тасманы э ошол тасмада 21 жыл мурун чечилген бирок төртүнчү бийликтин жоктугунан мени эмне дешкен ошол убакта бул Акаевдин чөнтөгү бул Акаев мен өмүрүмдө андай менен өмүрүмдө бизнес менен заниматься эткен ошондо оборудованияны коюп онлайн деген Эркештам менен бажыканага Торугарт мынандай прокурор аким губернатор басканда көрүнүп турат бүгүн 18 машина өттү тапочка менен тиги менен мындай деп чечилген бул суроо бул деген бир тыйындык неме эмес бирок ага бир аз оборудование керек болчу бир аз иш жаракат керек болчу мен ошону берейин көрсөтө аласыңбы элге
Beriniz, Tasmanı, bizim ülkede bolgun okuyanı. Görsetelim. Görsetelim. Sülöştük. İmneşin önünde bul degen, biz dağı hazır. Teskeri getkemiz önügüde. Vay şu bir balak asılı rezetip kaldık. Amurda canakı Murat kasılgan sığar. Murat'tı men koygum. Birinci kaşılık oşu Murat bolçu. Anan, mına, jo, mınday da Murat kaşılık bolgun emez. Murat Malabayev bul degen государственник болгон мен койгондо. Ошол убакта мен тасманы берем, кандай болгон. 4-чү бийлик 0 болчу. 4-чү бийликке газеттерге нуска, телевидение ким айтса, акча берсе ошондой болчу. Ошол тасманы катар менен коюп берейин. Мурат деген Жайсанбаевди 2 миллион, 2,5 миллиондук саляркасын токтотту. Аэропортту барып түрмөгө камадык. Мен жанында жүргөн Башкана жөнүндө бул терең маселе экен. Жок, мындай, мына ушул коомго жетпеген үчүн. А эмне болду? Эмне болду? Буга эч кимдин күчү келбей калды. Муратты МВД арестовать этти. Өкмөт иштеп жаткан үчүн. Анан 8 ай түрмөдө отурду. Түрмөдө отуруп чыккандан кийин анан Мурат эч кандай должность занимать этпей. Бүгүн эмне болобу? Бүгүн кылсак болобу ушуну? Аппаратыңызды бүгүн орнотуп, бүгүн жасап кетсе болчу нерсеби? Бүгүн болот. Ал аппарат мен жазабайм аны. Аны өлкө жазайт. Мурда жазалган. Ал көп деле акча эмес. Ошону коомго, элге жеткирсек, бул вопрос чечилди. Мына эми мындай. Ошол сиздин ошол видео материалыңызды эл көрсө эле, бийлик көрсө эле, баары көрсө эле, анан ошондойго өтүп бул маселе чечилип, бажыканасы жолго түшүп калганда, ушундай түшүнөбүз? Не только жолго түшүп калат. Өнүгүнүн бир жолу ушул. Мисалы мынандай. Мына азыр Майдалова бул суроону өнүгү деген. Мен ал тасмада элге коомго эметтим. Бул бажыкана деген бул тапчыкке носки мрамор идиш аяк эмес. Бул деген алтын, бул деген уран, бул деген ценный бумага деген, бул деген валюта деген. Ошонун бирөөнү бизде азыр жок. Биздики эмнеге жетишкенбиз 27 жылдын ичинде? Ушул өтүп баратканда ушул туурабы, туура эмеспи? Ал туура эмес. Муну бүт дүйнөдө эч жак чечилген. Ошон үчүн мына сен сөзүңдү кармадым мен. Муну көп сырлар, чырлар жатат бул бажыканада. Биз бүгүн тескери баратабыз. Биз күнөөлөп жатабыз кандайдыр бир кишилерди. Ушул ойду эле улантып коеюн. Улантып коеюн. Мен оюмча ушул 30 жыл ичинде байлык, бийлик талаштан чыга албай атабыз да. А негизи ой, көз караш, позиция, программалардын кармашы болуш керек эле. Мен бир жагынан Олжобай сыйлайм, азыр бул көз карашка карата өзүнүн оюн айтып атат да. Муну философиялык түшүнүш керек. Ошол эле мезгилде Олжобай мырза дагы башка адамдар, күчтөр, саясий күчтөр, топтор, кыймылдар, партиялар өздөрүнүн программасы менен ортого салып, анан силер айткандай мына жол издеп аткандай, ошол аркылуу анан туура жолго чыгышыбыз керек. Мындан эч кандай душман издөөнүн кереги жок. Демек ушул багытка келгенде бизде өтө чоң бир чоң кемчилдик бул коомдо адилеттиктин болбой атканда. Ошол себептен улам да эки жол кыры болсо болду. Адилеттик орносо көп нерсе өзүнөн өзү ордуна келет эле. Кыргыз коомун сактап келген ошо даанышмандардын акыл эси, бийликтин же болбосо бийлердин калыстыгы, байлардын берешендиги, анан элдин бир кең пейилдиги сактап келиптир кыргыз коомунчу. Азыр бул түшүнүктөр бир топ жукарып кетти, бирок дагы эле муну кайра ордуна алып келүү мүмкүн. Заманбап эми албетте, дагы азыр Олжобай менен баштайт, дагы өткөн депчи. Жок, муну заманбап кайрадан ошол кайдан чыксак, өткөн жол менен алдыга кеткен жол бир дегеним ошол. Биз бардыгын кесип салуу мүмкүн эмес. Бир мезгилде өткөндүн саркындысы деп революция деген боз үйдү өрттөш керек дегендер чыккан экен. Сага окшогондору революцияда деле болгон 17 жылы делечи. Буга эч терикпей эле караш керек да. Ал эми азыр дүйнөлөшүүнүн учурунда бизде мол китепте дагы илим, билим, маданиятка маани бериш керек, бардык нерсе илимдин негизинде жасалыш керек деген техника, технология, инновация жана башка маселелер баары жазылган могу жерде. Муну биз акыркы чындык ушундай болуш керек дебейбиз. Бул коомго талкууга алып чыгылган. Сөзүбүздү жарнамалык тыныгуудан кийин уланталык. Бизде жарнама бар экен.
Колжеке сөзүңүздү бул оңорууга ой кайда дегенде биздин 10 жыл мурда 15 жыл мурда Ташкулбаке элестетип келебизде министрлер, депутаттар ал эмес президент баш болуп түрмөгө отуруп калат депчи. Мына демократиялык бул колдогу баалуулук нерсе ушу экен да. Эл менен бийлик калай калабай эсептешет экен да. Биз Борбор Азияда Кыргызстан жөнө көкүрөгүбүздү койгулап сыймыктана турган жердебиз. Себеби авторитардык системаны талкалап алдык да. Жанагы коомдо жарандык активисттер өсүп атат, жеке секторлор өнүгүп атат. Ушунун өзү монополиялык туткундан бошондо да мамлекеттик монополияда турган авторитардык өлкөлөр кашаңдап турат. Маселен парламенттик түзүмгө келип алдык. Биз буга чейин эки жол төңкөрүш болсо эми эволюциялык жолго кетти. Баягы коом эң негизгиси ойгонуп алды баалуулук эмне экен. Биздин четке кеткен мигранттар балдары билим алып келип атат, ошол жакта тажрыйба алып келип атат. Булар нектар ташкан ардай болуп Кыргызстанга глобализациянын айдыңында ушулар баягы коркпой, үркпөй четке кетип келип мына бизнести өнүктүрүп атканда ошолор бүгүнкү күндө мындай тайгак жолдо тар жолдо жол тапканда ушулар болуп атат да. Маселен жөн эле бир жанагы сварка кылган киши деле жогорку билим алган кишиге караганда жогору акча алып атпайбы? 25-30 миң сомду бир күндө табат керек болсочу. Жанагы андыктан биз бүгүнкү күндүн шарын сезип ошол жаштарды колдо, жаштар менен ошо бийликтин канды алмаштыруу, мына кийинки парламенттик шайлоо келе атат, ошого эл кимге ставка кылат, кимге баягы басым коебуз да. Ошол жактын өнүгүүгө тоскоол боло турган демократиялык институттарды коомго жаман көрсөтпөшүбүз керек да. Маселен Кадырбайке айтып атпайбы, бул жерде МПшниктерди жамандап атат, мындай көлөкө түшүрүпчү. Бизде ошол бейөкмөт уюмдар болбосо Кыргызстан ушундай акыбалга келет беле? Себеби интеллигенциянын эки жүздүүлүгүн көрүп атасыз, жалаң дүжүр чалдар экенчи. Анан бийлик интеллигенция өкүлдөрү оппозициянын колунан келбеген нерсени чыркырап ошо бейөкмөт уюмдар аркылуу кичине коомдун аң сезими ойгонуп келе атат да. Олжеке, сиздин ушул айткан сөзүңүзгө улай эле Жамалбек мырзага суроо берелчи. Ушул Жамалбек мырза деле сиз айткан жанагы жаштардын атынан бийликке умтулуп бир тармакты чойсом, момунтип салмасом деп келаткан, мен билгенден ошол бекерден туу көтөрүп келаткан жигит эмес, бирок кандай шарт, ошондойго шарт барбы Жамалбек мырза? Кадр саясатында кандай бир аралашуу, мындай тепкичке баскычка көтөрүлүү мүмкүнчүлүктөр барбы? Бул сөз номерда мүмкүнчүлүктөрдүн иши жөнүндө сөз кыла кетелчи. Шаарда жакшы шарттар түздү. Жанагы балдар үчүн аянтчаларды куруп, ага чейин бир туңгучта жана шахмат ойной турган, китеп окуй турган нерсени коюп көрдү, курпайт. Ушундай аракеттер керек да жаштардынчы. Бирок ошону коомдун жапайчылыгын карабайсызбы? Бир ай турган жок ошону, шахматын уурдап кетти, китептер калган жок, ошону менен чапкылап эле кайсы жерде жүк болсо көтөрүп эле чуркап эле жүрөт. Биз керек болсо ушундай демилгелерди колдогондун ордуна коом биздики жапайы коом болуп атпайбы? Кыйратып талкалайт экен да. Эми сөзүң улай бер. Эми Олжеке рахмат. Биринчиден Азамат мырзанын суроосуна чындыгында эл азыркы учурда бышып жетилип келатат да. Украинада деле көрбөдүңүздөрбү кандай болду? Эл ошол өзүнүн качандыр бир убакта көзү ачылып чын эле ушундай кылсак оңолот экен деп туруп анан добушун миң сомго сатпай адамдардын акыл эсине, билимине, элге кылган кызматына, ата тегине бир жакшынакай кыргыздын бир туусун көтөрүп кыргыздын намысына жарай турган ар бири аркасында жок эле дегенде, эң эле жок дегенде бир кыргыздын жок дегенде бир бак сайып жакшылык кылган адамдарды тандачу кез келатат деп ойлойм да. Бул буюрса сен депутат болуш үчүн жазып аткансың го анда жана балдар аянтчасы. Мен депутат болуп деле көрбөдүм да. Эми ал депутат деле болуп көрдүк да. Мен депутат болуп көрдүк шаардык кеңешке. Бирок ошол эле учурда баары бир деле бул система, жалпы бийликтин системасы оңолуп туруп бир добуштан, баягы илгертеден кыргызда жакшы сөз бар, бир жакадан баш бир жеңден кол чыгарып туруп бир ынтымакта алдыга сүйрөп кетмейинче артка кеткендин үстүндө боло беребиз. Талаштан тактык жаралат туура. А бирок ошол эле учурда элдин баарын азыркы учурда мындай позитивге үндөш кыйын да. Элди жакшылыкка чакырып келгиле, могу жакшы экен. Мына Ташкулова өзү айтып өттү мынакей. Саякбайды дүйнөгө тааныткан кыргыздын журналисттери болгон жок, ал эми Америкадан келип дрон менен тартып туруп көрсөтүп койду депчи. А биздики кайсы? Эки кишинин башы бириксе эле саясатты талкуулайбыз дагы
колубуздан келбеген нерсе. А бирок ошону менен эле алышып эле кээрелдин кечкеле ушул саясат менен кармашып отуруп, экономикабызды артка кетип баратат. Элдин билими, көрөнгөсү жөнөкөй эле нерсе ушул. Баягы кадыраке жогоруда айтып өтпөдүбүздүн ата жолу. Чындыгында биздин аталарыбыздын кылган иштерин уланталбай атабыз да. Ушул сөздөр көчө күнү чечтөөдө айтылды да. Кайта-кайта айтылды, жакшы сөздөр болду. Жыйынтыгында мындай мүмкүн бекен ошого элди уюта алса, эл эчип кетет бекен, жаштар түшүнөт бекен. Толук мүмкүн. Эл эчит, эл эчүүчү кез келе атат, буюрса, биз элди эчитүүгө жарайбыз. Ушул боюнча да чечим кабыл алууда бул бир ай бою жүрдү да, анан кийин WhatsApp группадан, соц секторлордон, андан сырткары жанагы уюштуруу топто аябай ачык талкуулар болду да. Карап көрсөңөр 17 пункттун ичинде конституциялык реформа да бар, кен байлыктардын маселеси бар, жана айтылгандай бийликке таза адамдарды алып келүү, адилеттик, чек ара маселеси, жана паспорттогу улуту графа кыргызды алып салгандыгы жөнүндө, илим, билим, маданият жөнүндө иш кылып эч бир тармак калган жок, бардыгы эле ачык эле айтылды. Ошонун ичинде мурдагы азыркы бийликтин жүргүзүп аткан саясатына карата ошол жерде чыгып сүйлөгөндөр. Мындайдыр кандайдыр бир конъюнктурный кызыкчылык же бир саясий топ же бийликке ыктоо же оппозицияга ыктоо болгон жок. Могу көрсөтүүдө эле ал жерде деле ар ким өзүнүн оюн айтты. Анан талкуунун учурунда ошол жерде да жаңы ойлор киргизилди. Анан кызык жери чечимди кабыл алуу ушунчалык кызыл чеке болгону менен добушка салганда бир киши каршы чыккан жок. Демек мындай калыс чечилди да. Биз ушул сиздердин чечимиңизге ылайык, мисалы үчүн жөнөкөй эле жанагы улуттук улут деген кыргыз деген графаны кайра киргизүү колдон келчүдөйбү, келеби? Жок, эми муну бир жыйынтыгында мунун плюс минусу коомдо деле бул маселе боюнча эки түрдүү пикир бар. Эми дүйнөлүк цивилизация, бул чипизация, мунун плюсу минусу жөнүндө айтылып атат. Мунун чындап эле жакшы жактары да бар, жок эмес да. Бирок бизге окшогон аз сандуу эл үчүн бул бир топ коркунуч жарата турган маселе. Ошондон улам биз бул идеяны колдойбуз, кайра ордуна алып келүү маселесинда добушка салганда каршы болгон бир киши жок деп атпайсызбы? Эң чоң коркунучусу да эң билимсиз коомдун ошол жанагы коммунисттик талкуунун учурунда керек болсо 50-50 да бөлүнгөн учурлар болду. Бизде полемика жанында болбогон аягында каршы баары эле ошондой бир шар менен кетип атканы бир элдин шары менен мактанып кереги жок да. Талкуу кызуу жүрдү бирок аябай. Жерде бешөөбүз турабыз э. Ооба. Кандай жыйын болбосун, биз талкуулап жаткан жыйын бул тоодогу, же азыркы передачабы мына өзү чогултмасы. Бул да талкуу. Бул мөмө болбогон сөздөр кыргызда айтып койчу кур сөздөр деп. Мына бүгүнкү биздин ушул бир саатта элге сүйлөп жатканыбыздын мөмөсү эмнеде болуш керек? Мен ойлоп жатам жана сенин сөзүңдө төртүнчү бийликтин. Бажыкана дегенди мына мен ушу 20 жылдан бери бышырган мурда ойлонгон иштин тасмасын ай сайын жыл сайын мынандай келип жасалган жумушту салып берем, элге көрсөтүшүм керек. Бул бажыкана деген эмне? Бүгүнкү күнгө чейин бизде өнү кайсы өнүгө? Биздики тараза болгон жок. Бажыкана дегенде келип эшикти ачыңыз, мынтип анан акчаны берет, бияка салып өтө бер болду. Эгерде бир машинени бүгүнкү инструкция менен өтсөң анда эки эле машина өтөт бир күндө, а миңдеген машина өтүп атат. Ошон үчүн бажыкана деген бул эң бүгүнкү талылуу суроо. Эмнеси жөнүндө бажыкана бул алтын, айтып жатпаймынбы? Алтын, күмүш, уран тетинде миллион миллиондо тургандар чек араны кесип ошону сөзүн бересиң токтоп калса көрсөтө аласыңбы? Көрсөтөбүз, биздин жетекчилигибиз да бар, мен да кошулам. Анан бияктан болбосо башка жерден да көрсөткөнгө сизге чукур көрсөтөбүз да биз. Бул катар көргөш керек да сиздин сөзүңүз. Эгерде бажыкананы оңдойм деп атсаңыз, кумтөрдүн иши токтоп калса, ошол кумтөр алып кирип аткан бюджетти ошол бажыкананы толтуртуп берем деп атсаңыз, аны биз көрсөтөбүз. Мен толтуруп берем деген жокмун. Мына мен сыйга ошол берем материалды. Ошол бажы мына бажыдан келип аткан акчанын баары түз кирген атат деп атпайбыз? Келет да, туура бюджетке келеби ошол акчанын түз бюджетке барат. Анан ошол анан Торгартка, Эркиштамга пара берип жумушка киргендин орнуна биз комсомолчу путевкада аякка жиберебиз. Биздин мамлекетибизге, кыргыз элине жакшылык алып келе турган нерсенин баарына биз даярбыз. Алып келебиз, көрсөт десеңиз көрсөтөлүк, айт десеңиз айталык. Менин тиги жетекчим бар, жетекчи деп ушундай болгон. Мен сага айтып коеюн, мына мынандай болуп коеюн. Мына кумторду бүгүнкү чейин э жетекчибиз деле бизди көрүп атат, жетекчилерибиз көрүп атат. Анан жыйынтык чыгарабыз да, чогуу эле чыгып эле келгиле көрсөтөлүк деп эл угуп турат бир сөздү.
кумтор дегенди билесиңер эмнекен? Бүгүнкү чейин сыр ачыла элек. Кумтор үч алма. Келген. Ушу үч алманын эки алмасы кыргыздарга болуш керек, Кыргызстанга. Бир алмасы бизге деп Камека. Анан биздикилер сүйүнгөн. Оо, абдан туура деп. Анан жанакы доогур заключение этилген. Бул деген чайкоочулук, бул деген түшүнүксүз, ал убакта эч ким доогур дегенди билбейт ошол убакта, э? Жана үч алманын өкү 67% да биздики түшүлгөндө. Бул эмне деген? Муну 5 жыл курулат. Курулганда миллиард акча керек, ошонун 2 бөлүгү проценти кыргыздар төлөш керек. Эмнесинөндө 67 биздики да, э? Анан бул Фокста. Анан фабрика курулуп, расходтордун баары эсептелип, э? Ошол кеткен расход каражаттардын эки алмасын биз төлөшүбүз керек. Моюнга коюлган, э? Эми алтын чыгып, киреше кире баштаганда баякы 67 өзгөрдү. Эми эмне менен бүтөт? Эмне менен бүтөт кумтор? Алтын кандайдыр бир жылдары түгөнөт. Ошондо бизде эчтеке жок болот. Мына фокус ушунда. Аны өнүгөн эң мыкты жол эле. Жок, эгер кыргыз бийлигинин ниети болсо, бүйдө көзөмөл болгондо элечи, баж тармагы эвак жолуна коюлмак да. Себеби канча тонна кирип чыгып атат, сааты убактысы. Дос, мындай да, кирип чыккан бөлөк. А жанакы жанакы келишимдерди түзгөндө ошол убакта ким күнөөлүү деген суроо болуп жатпайбы? Күнөө жок. Ал убакта бажы деген эмне? Доогур деген эмне? Бизде эч ким билчү эмес. Мына жанакы биздин төртүнчү бийлик деп жатпайбы? Мунун баарын ачып коомго эме туруп, мисалы мынабу гостиницасы көл бар эмесби өкмөттүк, э? Билесиңерби, биздин өкмөт канчага берген? Бир жылга 3600 долларга Южный Кореяска берген. А эмнесине түшүнүк жок? Түшүнүк жок 5 жыл. Мына эми бүгүнкүгө чейин түшүнбөй жатпайсызбы? Бул бажыкана деген эмне деген? Байпакпы? Туфлиби? Буга чейинтиги иретинде эле акыл эс байлыгы жөнүндө айттым. Өзү өнүгүү көбөлүп боло турган эки түрү болсо, бири акыл эс байлыгы, бири материалдык байлыкта. Мен ушул маселе боюнча оюм мындай. Ошол жана Чеч Төбөдө дагы ушул боюнча маселе болуп, кен байлыктарды жок эле дегенде өндүрүлгөн продукциянын 51% Кыргызстанда калгандай шарт киргизилсин, ага чейин инвентаризация жүргүзүп консервацияга алуу идеясы берилди да, бир пункт менен. Бул, мен бул идеяны колдойм. Андан сырткары, эгерде биз ошол материалдык байлыктарды дагы туура пайдаланып, элдин кызыкчылыгына пайдалануу деген маселеде адилеттик болбой атат. Бул бир, бул жерде дагы мындай топтордун кызыкчылыгы ойноп кетип атат. Анда сырткары биз коомдо өнүктүрүү, өнүгүү маселесин койгондо ошол кен байлык, жашоо турмуштагы материалдык байлыктарды туура пайдалануу менен кошо азыр жалаң эле камоого өтүп алдык да, камаш керек деп элечи. Эми камаганга караганда камаш да керек, бирок ошол жеп ичкен, талап тоногондорду, чыныгы жемкорлорду тактап туруп, ошону кайра бюджетке кайтаруу маселеси маанилүү деп ойлойм. Эгер мен баягы фейсбукта өзүмдүн баракчамда жазгам, эгер Атамбаев, Бабанов, Шадиев, Данияр Үсөнүптөр ошо Атамбаев демилгелеп биринчи бюджетке бир бөлүгүн өзү баштаганда бүгүн камалбайт болчу. Артынан башкалары да таштамак, жана чет өлкөгө карыздарыбыздын бир бөлүгү ошо менен жабылып да кетмек, улуттук биримдикке жол салынмак. Жамал мырза, теманын өзөгү, аягы менин оюмча мындай да, ар бир иште кыргызда жакшы макал бар: бөдөнө сойсо да касапчы сойсун дегенчи. Мына бажы тармагын Ташкулак кетен талашпай, ошону алып келип көрүп, чынында мынагындай кылсак оңолот турбайбызбы деп. Кыргыздын жолун Кадыр аке өзүнүн китеби менен кошо, өзүнүн мээсиндеги болгон ушунча жылдан бери изилдеп аткан эмгегин алып чыгып алып элге берип турса, адабиятты, кыргыздын дүйнөнүн адабияттарын баарын Манастан башка калың китеп окубаган мага окшогондорго которуп берип окутуп атса, ар ким өзүнүн билген ишин жасаса, мен колбашчы болуп туу көтөрүп, менден тууну эч ким талашпаса болду, ошону мен өнүгөбүз. Мен сиз илим билим только биздин өнүгүүбүздүн жолучу. Кадыр аке айтып аткан бата аксакалдардын сөзү, акылы менен биз азыр жолу кең чолубуз чабалбайбыз. Азыр келечекке билим, интеллектуал 21-чи кылымдын эң алдыңкы куралы эле ошол. Себеби балаңа билим бербесең эртең уру болуп чыгат, кылмышкер болуп чыгат. Бүгүнкү күндө үй бүлө институту талкаланып атат кыргыз коомундачы, азыр ашып кетип атат, баланы тарбиялайын деген, балага жомок окуп берейин деген эне калбай атат да, бүт көрдүйүнөн артынан коолоп жүрөт. Урматтуу коноктор, бүгүн студиябызга келип өзүңүздөрдүн омоктуу ойлоруңуздарды ортого салганыңыздарга чоң рахмат. Урматтуу көрөрмандар, келерки ой бүгүндүн
Түн жолукканга чейин саламатта туруңуздар. Көрсөтүүнү мен Азамат Кыязов алып бардым. Саламатта калыңыздар.